Аны монстр кылыштын кереги жок. Ал жөнөкөй эле бир өтө деле чоң кызматты иштебеген бир таможнянын замы болгон, эң көп. Министр да болгон эмес, депутат да болгон эмес. Жашнакай карапайым, ийкемдүү мындай жашнакай жигит. Аны жөн эле мамлекеттик деңгээлге алып чыгып алып каралай берген болбойт да. Райым Матраимовду ансыз деле кереги барбы, кереги жокпу, туурабы, туура эмеспи, жакшы эле тепкилеп атышат. Ал жигит абдан мындай бир сабырдуу эме жигит экен. Президентсиз, бажынын төрагасыз, ошол жерде бир орун басар, ушундай чоң эл аралык масштабтагы коррупция кыла алабы? Кыла албайт. Эгерде калыс тергөө, калыс сот өткөрөбүз десеңер, ар тараптуу толук жүргүзүлгөнү жакшы. Ошол убактагы президент, ошол убакта бажынын директору, алар кече мынакей 9 апрелде дагы бирикти. Москвадан Кулматы учуп келди. Атамбаевдин жанында площадка чейин жөө басып келди. Мына ошолор дагы жоопко тартылсын. Бул коррупциялык система, бул эл аралык масштабтагы коррупция. А Матраимов анын болгон бир солдаты. 7 жыл бою аны коргоп келген Атамбаев отурат. Ал 17-жылга чейин отурду. Кулматов 2 жолу таможнянын директору болду. А Матраимов болгону анын 4 орун басарынын бирөөсү. Эми үчүн төрага жоопко тартылбайт бажынын. Эми үчүн ошондогу президент ушул коррупцияга жооп бербейт, а бир төраганын бир 4 орун басары бирөө жоопко тартылат.